Братишка, азыр тиги жерге барасың, пирожка аласың, Руслан братандан деп. Канча пирожки? Нормальный пирожки болуш керек. Хорошо. Мынакей, братан. Красавчик, братишка. Жарымы сага. Биз менен жүрсөң, курсагың ток жүрөт. Все, все. Все. Ассалому алейкум, урматтуу достор! Баарыңыздар тең ушул эпизодду Рэкетир тасмасынан көргөнсүздөр. Бүгүн биз Ош базарда соода кылган соодагерлердин маанайын көтөрүп, дал ушул тамашага салабыз. Андыктан биз менен чогуу болуңуздар. Салам алейкум, жигит! Салам алейкум! Ассалому алейкум. Короче, биз деген Русландан келдик. Атың ким? Азамат. Азамат. Руслан айтты, короче, Азаматка барсаңар, беш сардагы акчаны даярдап койт деди. Акчаны даярдап койдуңбу? Тааныбайм. Иә? Тааныбайм. Тааныбайсыңбы Русланды? Берчи телефон, берчи. Жо, берчи, телефон берчи. Иә. Берсең телефон. Ошолчу. Чытта чыгышыңыз. Берсең аппарат. Русланды тааныбайсыңбы? Тааныбайсың, тааныйсыңбы? Жок. Иә. Каяктан келдиң? Нарындан. Нарындан. Атың ким? Азамат. Азамат, биз сага реально эле айтып атабыз да. Руслан брат, тааныбайсыңбы? Нарында болот деп айтты да магачы. Тааныбайм. Точно? А эмне сага сенин сүрөтүңдү жөнөттү? Билбейм. Берчи телефон. Таанысызчы. Качпай эле, мындай эле өтөсүң. Мен сага реально эле айтып атам мындай эле. Бер, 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 бер. Берсек? Русланды тааныбайсың, туурабы? Э, азыр телефон алып кетип каласың. Акчаң барбы, жокпу? Жок, ошо. Эй, сен эмне, биз менен ойношуп атасыңбы же кандай? Иә? Тааныбайм. Русланды тааныбайсыңбы? Жана Рэкетирден кинону көргөнсүңбү? Ооба. Ошондо Русланды тааныбайсыңбы? Иә? Алдай. Азамат, эмне ара коркуп атасың? Алып эле коесуң. Ким таанысаңыз? Таанып экен да. Мындай эме болду да, туурабы? Иә. Ооба, үмүттүү. Толкунда бар экенби? Ооба. Сен, Азамат, кечирип кой, э. Мейли. Всё, давай. Капа болбой. Ассалому алейкум! Атыңар ким? Эрик. Эрик, жүрсөң, кел. Короче, биз Руслан браттан келдик. Ким? Руслан братандан келдик. Ош базарда велик, колечко саткан Эрик деген балага барсаң, акчаны даярдап коет деди. Ошону даярда. Акча? Эмне акча? Эмне иш болуп атасың? Берекеси. Руслан братанды тааныйсың да, туурабы? Руслан? Э. Ким ал? Тааныбайсыңбы? Жок. Сага биз убакыт жок, либо акчаны бересиң, же азыр мына жактан колясканы алып кетесиң да. Кандай коляска? Сен эмне монтип Эмне күлүп атасың? күлүп ошол? Иә. Билбей эле, байке, сиз өзүңүз айтып атпайсызбы? Э, сен Мен азыр чалып чакырайын анда. Телефон койсоң, мындай адам сүйлөшүп атканда. Руслан брат айтты, Ош базарда Чыңгыз деген бирөө бар деди. Барсаң, Руслан? барсаңар, акчаны даярдап коет деди. Иә. Тааныбайсыңбы Русланды? Иә? Атың ким? Чыңгыз. Чыңгыз. Эмне деп айтты эле? Руслан деген, э? Руслан братан жиберген. Ассалому алейкум! Келсең, кел, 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 кел. Атың ким? Иә. Атың ким? Руслан. Руслан. Короче, биз Руслан братандан келдик. Ош базарда помидор саткан Руслан деген бала бар деди. Барсаңар, акчаны даярдап коет деди. Акча даярбы? Жок. Даяр эмеспи? Мен бош эмесмин, балдар. Жок. Тааныбайсыңбы? Каяктан болосуң? Талас. Таластан болосуңбу? Айтты ушу, Таласта Гүл Жигит Ош базарда иштейт деди. Тааныбайм мен андай. Иә. Жүрчү бияка. Кайсы помидор? Бул сенин товарларыңбы? Меники эмес бул. Сен кимсиң анан мында? Иә. Мен клиентмин, мен мага салам. Мына меники заказ, мен өзүм салам. Ким салат бияка, ким салат? Хозяин жок экен азыр, келет бир аздан А кийин. сен эмне алып атасың анан муну? Хозяин Мен жок. өзүм аламын, братан. Мен хозяин менен сүйлөшөм. Хозяин менен сүйлөшүп? Ооба. Бул меники заказга мен саламын да. Мага 60 килограмм керек, мына мен саламын. А так мен билбейм, братан. Бери келчи. Бош эмесмин. Бери кел. Жок, мындай эле. Бери кел дейм. Эч салбайт. Эмне болду? Сен дерзкий окшойсуң, эмне болду, эмне болду? Иә. Сурап атам, эмне болду? Эмне, биз сени менен тамашалашып атабызбы? Жок. Эй, сен биз менен тамашалашып жатып окшойсуң, а? Э, братан. Иә. Эмне? Э, Коюңун, байке. Иә. Эй, алчы коллекциясын. Кеттик, жүр. Ал, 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 ал коллекциясын. Калк болду. Сенсиң бул жакта? Жок. Короче, сен жооп, Сиздикиби? короче, сен жооп бересиң. Жок, бул сиздикиби? Меники эмес бул. Все, кеттик. Биздики эмес, бул сиздикиби? Биздики, брат. Сен кимсиң? Мен бул жакта иштейм. Атың ким? Рыскелди. Рыскелди? Бери кел, Рыскелди. Нури ака жаныңыздабы? Чыңгызга барсаңар, акчаны даярдап коет, Ош базарда күрүч сатат деген. Камера тартып атканыңа билип турамбы? А, билип койдуңбу? Ой. Ой. Кел, бала. Давай, Чыңгыз. Давай, Эрик. Давай, Гүлжигит, камераны карап кет, иә. Камера тартып атат. Капа болба, давай. Ана, көрсөтчү камера. Деп жакта көрдүңбү? Эх. Да, от душе. Ушуну менен биздин бүгүнкү пранк соңуна келип жетти. Себеп дегенде, базардан тартыш аябай кандай кыйындыкты жаратат экен. Анын үстүнө биздин камеранын дагы батарейкасы отуруп калды. Бир эле батарейка менен келип алыптырбыз. Бирок алдыда, Кудай буюрса, мындан дагы сонун пранктар чыгат. Андыктан биз менен чогуу болуңуздар.